Так, жетекчилер, караңыз, келиңиздер жакыныраак. Мен бир маселени силерге айтып коеюн. Мындагы президентибизди поручить этип. Мына мына келиңиз, Которбай. Жакыныраак келе бериң. Так, урматтуу жетекчилер, акимдер баары бул жерде, акимдер, мэрлер турасыңар. Мына бул маселени биздин урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич жакшы иштегендиги үчүн деп Ош шаарынын мэрине белекке берди. Так. Ош шаарынын мэринин бүгүнкү күндө жасап аткан жумуштары президентибизге жагып атат. Президентибиз айтып атат, башка мамлекеттик органдарга дагы үлгү болсун деп атат. Аларга дагы берейин деп атат. Бергенде дагы бул белекти урматтуу президентибиз жеке өзүнө берсин деп атат. Өзүнө менчик катары беремин деп, ушуну жеткизип кой деп менден суранып атат. Ошондо бир кол чаап коюңуздар, э. Сизге рахмат, ишиңизге ийгилик болсун, ден соолуктуу болуңуз, жакшы иштеңиз, э? Мындан кийин да жакшы иштеңиз. Рахмат. Мына жылда бирден белек алып турсаңыз, кудай кааласа, жакшы болот. Рахмат. Келине кызмат кылам. Рахмат. Сиздерге дагы ушундай белектер буюрсун. Жетекчилерибиз, айрыкча президентибиз ушундай белектерди берип, кубанып, мен ушу ишенип койдум эле. Мэр кылып же болбосо дагы бир мамлекеттик чоң кызматка койдум эле, прокурор болду эле, сот болду эле, ушул жигиттер жакшы иштеп атат, рахмат деп, ошо мамлекетибиздин жетекчиси кубана турган иштерди аткарууга Алла Таалам буйруп, насип этсин. Рахмат, саламатта болуңуздар, рахмат баарыңызга. Рахмат. Минип кетесизби? Өзүңүз кана миниңизчи. Сиз машинаңызды көрсүн да, мына айдаганыңызды. Жаңы машина белекен? Москва экен. Жаңы машина. 请关好后备门。